Ал деле эмнеден келип чыгат? Ал жанагы мурунга айтып кеткендей, конфликтный ситуация, түшүнбөштүк, уруш талас, өзүн өзү өлтүрүүгө аракет кылгандын эң эле биринчи себептерине да кирет да. Өзүн өзү кескилөө, бул деген бала ушунчалык кыйналып, эч кимге айта албай, эмоционалдык напряженияда болгондо, аябай катуу кыйналганда, эмоционалдык напряженияда өзүн өзү кескилеп көрүшөт, сайып көрүшөт. Ошондон ошону менен жанагы эмоционалдык напряженияны чыгаргысы келишет да. Эч кимге айта албай атат да, анткеничи ал ичиндеги көйгөйүн айта албай, ошого барышат. Еще дагы бир сөз бар, унчукпаган, мындайча которгондочу, унчукпаган кыйкырык деген, жардам суроо деген эле болот да. Ал ушунчалык денесине өзүнө залака келтирип, жардам сурап атканы болот. Ошол себептен сөзсүз түрдө андай балдарды психиатрга, психологко алып келиш керек.